Ысык Көлдө туризмге ачылган жерлерде, башка жерлер эмес, жалгыз гана туризмге ачылган жерлерде чет өлкөлүк инвесторлор келип, пансионат салып, дом отдых салып, иштетип, анан сатса сатып ийип же ошону өркүндөтсүн. Тоолор кетти, көлүң кетти жакында. Томсоросуң алмашылып да атыңда. Айрылып бүт алкымдууну ачырып. Анан кыргыз айланасың жакырга. Миң Кушта, мына, өзүңүз айтып атасыз, уран ташылып атат, туурабы? Уран ташылып аткан болсо, КамАЗ келип сууга кулап атса, ал сууга төгүлөт да. Ачык айтпа, жата берип жашынып. Алтындарың кетип калды ташылып. Ураныңды ачып койсо ууланат деп, унчукпастан жаттың чындык жашырып. Суу демилгеси боюнча өзгөрөбү? Анын албетте өзгөрөт. Бул өтө маанилүү маселе, бирок биз бул өзгөртүүнү жасайбыз. Бул өзүңүздүн демилгеңизби? Жок, мен эмес, бир топ авторлор менен дагы коомдогу бир топ активдүү жарандар менен баардыгынын пикирин эске алып жасалган аракет бул. Демилге өзүңүздүкү, э? Албетте. Албетте. Коргой албай желээңдин нурларын, колдондуң сен байлык, бийлик кулдарын. Кылымга бек тарыхыңды унуттуң, кыргызым деп канын төксө улдарын. Байырлашып тоо таштардын этегинен, баба канын төккөн эмес бекеринен. Жер жарылып кетер бекен акыр бир күнү, элим, сен кайдыгер экендигиңен. Кызык жашоо башталды, иштетели баштады. Бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени «Айтайт десе» каналынын миссиясы — Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Патреон жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Патреондон бизди колдоңуз.